Улан бөрү кубалап, такымга кармап басышкан, карышкырды тартышып, кармашка жогом ашыккан. Ошол үчүн бул оюн көк бөрү деп атыккан. Түтпөй балбан шерлерге түгөнгөн кезде карышкыр көк бөрүң издеп таба албай, эми көк улак тартып калыптыр. Соорусу тоодой даңкайган, серисиң аскан аркайган, кайчылашкан кулагы капчыгайдай заңкайган, аркаңкың эки тизеси кайчылашпай талтайган, омуроосу төш жагы балбандардай балпайган, аттарды минген баатырлар алышкан жоосу жалпайган. Азырда кандай аттар бар, азырда балбан жаштар бар, көтөрүп кылыч чабышпай, көк бөрүң улак чапкандар, так көтөрүп улакты такымга бекем баскандар, талашкандарга карматпай, тайказан көздөй качкандар. Сүрөтүн көрсөң атчандар, бирок сүрүлөрүн көрсөң арстандар. Күйөрман, кыргыздар, күлүктү сүрөп жаткандар, карасаң эстүү күлүктү, карап туруп чийикти, эңкейип берет улаккаң, эңип ал деп жигитти. Тагалып жигит эңген соң, такымга улак бирикти, атаандашы тарапка аябай салат күлүктү. Аргымак минип сызабыз, ат минбей калсак кусабыз, а балким футбол ойносок, биринчи турдан учабыз. «Реал Мадрид утту» деп, «Рональдо кыйын мыкты» деп интернетти тытабыз. Реал Мадридтин улактан 70-0гө утабыз. Бавария, Челсаң эмне экен, баштарың алтын эл бекен? Кабылан менен бөрүлө суу самыр талас кем бекен? Көк бөрү чабуу жагынан көп улут менен мелдешем. Карыпбек, урмат уландар, каныккан атка маштары, ордолу Оштон таши бар, Ысык Көлдүн акбары, БТР, Акжал, Евро, Япончик, Зорро аттары талкан болуп бычырайт, таманы тийсе таштагы. Атын мен айтып бүтө албайм, ары жакта толо жаштары. Булар бар кезде мекендин бүркөлбөйт ачык асманы. Көк бөрү болуп кетпейби көз арткан жоонун баштары? Азаматтар, жигиттер, аргымактар, күлүктөр, кызыктуу оюн ойносун, ката кеткен жерлерин калыстар тактап оңдосун. Аман болуп алты сан аңдыган кырсык болбосун, оюнуңарга ийгилик, оомийин, Кудай колдосун. Улуу кыргыз элим, көчмөнүм, ойноп бер.